бүгүн жогорку кеңештин элдик депутаттык тобу альянс ынтымак бүтүн кыргызстан жана ыйман нуру фракциялары менен чогуу жыйын куруп анда кыргызстандын эки миң жыйырма төртүнчү жылга республикалык бюджетинин долбоору каралды жыйында жогорку кеңештин депутаты балбак түлөбаев улуттук банкта турган алтынды сатып кытайга болгон карызды төлөөнү талап кылды алмаз шаршеновичтин убагында 1 тонна сегиз жүз килограмм алтын болған деп билебиз андан кийинки президенттин 18 он тонна алтын чогулган анан азыр мына тарихи эң чоң элүү бир тонна алтын турат Өткенде мен айтсам жаман көріп, елдер арғандай кандай мен менен айтат эми өзінде, кимдин үшін біз қытайдың үчүн биз төлеп салған дагы жетіп төлөп салганга кудуретибиз жетип турса төлөбөй атабыз колдо турган алтын менен урматтуу өкмөт 51 тонна алтыны жоқ тіле жасағамыз, 1 тонна 800 килограмм алтын менен деле, 800. 2 тоннаға жетпеген алтын менен деле жасағадық Бұна жақын күт арықта. Емі үшін азыр, елдің көй-көйінде тұрған, бұна елдің жүрегінде тұрған, 1 миллиард 800 бүлін қытайдың қарызын төлеп салбайбыз көп болса бір 26-27 тонна алтын болады кен. Алмас құшы ба зарыкович золотовалютный запас деген национальный банк өзүнүн тартиби бар бул жана платежный балансы байланыштуу өзүнүн саясатын жүргүзөт бул жалпысынан кыргыз өкмөтүнүн бюджети өзүнчө бул пайдалана албайбыз бирок сиз айткан сурооңузга мен жооп берейин кытайдын карызы боюнча кытайдын карызы боюнча бүгүнкү күндө мен айтып кеткендей қытайын эмес бар эле сырткы карызды төлөгөнгө мүмкүнчүлүк бүгүнкү күндө бар алдын алайлы. бирок ушу келишим койгондо ошо кытай тарабынан э график өзгөрүлсө условиялар да өзгөрүлөт да азыр алдын ала төлөп коеюн десек анда пайызды көбөйтүп атат ошондуктан биз э шартыбыз бар төлөгөнгө бирок көбүрөк төлөп калабыз алмаз кушубекович мен түшүнүп атам 1-2 пайыз өйдөрөөк төлөп калышыбыз мүмкүн бирок деген биз деген кимге өзіңіз үз деле мындай жөнөкөй деле мен сизге қарызым болса түйшөлүп сіздің условияларыңызды атқарып мындай жаман болып атам да кыргыз елі үшін ойлоп атат да эки миң жыйырма экинчи жылдын соңуна карай кыргызстанда мамлекеттик карыздын көлөмү беш миллиард эки жүз он сегиз миллион долларды түзгөн бул сумманын төрт миллиард бир жүз токсон бир миллиону тышкы карыз анын басымдуу бөлүгү же бир миллиард жети жүз элүү жети миллион доллары кытайдын экспорттук импорттук банкына туура келет жогорку кеңештин депутаты арсланбек малиев коммерциялык эмес уюмдар жөнүндөгү кыргыз республикасынын мыйзамына жана кыргыз республикасынын кылмыш жаза кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндөгү мыйзам долбооруна авторлош болбойт бул тууралуу жогорку кеңештин расмий сайтынан көрүүгө болот ал эми депутаттын жардамчысы бул тууралуу түшүндүрмө берип арсланбек малиев башынан эле бул мыйзам долбоорун колдобогондугун анын аты кокусунан эле кошулуп калгандыгын айтты биз аталган мыйзам долбоорунун авторлорунун катарынан чыгуу тууралуу атайын кат жолдогонбуз деп деди эл өкүлүнүн жардамчысы белгилей кетсек коммерциялык эмес уюмдар жөнүндөгү мыйзамга жана кылмыш жаза кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндөгү мыйзам долбоорун депутат надира нарматова жазып былтыр ноябрда коомдук талкууга чыгарган башында өзү жалгыз автор болуп көрсөтүлгөн документке кийин отуз эки депутат демилгечи болуп кошулган көп өтпөй айрым депутаттар авторлуктан кайра баш тарта башташкан учурда аталган мыйзам долбооруна он тогуз депутат автор болуп көрсөтүлүп турат бул мыйзам долбоору буга чейин парламенттин эки комитетинде биринчи окууда кабыл алынган ал эми он жетинчи октябрда парламенттик угуу өткөн көз каранды эмес талдоочулар бул мыйзам долбоору орусиянын чет элдик агенттер тууралуу мыйзамынан көчүрүлүп алгандыгын белгилешкен жакында жүз жыйырма бейөкмөт уюм бийликти чет өлкөлүк өкүл мыйзамын кабыл албоого чакырып кайрылуу жолдогон анда эгер бул мыйзам кабыл алынса калктын орчундуу социалдык муктаждыктарын чечүүгө салым кошуп келе жаткан бейөкмөт уюмдарга бөгөт коюлаары айтылган алар ансыз да мамлекет мамлекеттик органдарга бардық тиішті отчетторун беріп тұрарын, ишинин ашықтығы толық қамсыздалғандығын білдіріп келет журналист иликтөөчү арча медиа басылмасынын кызматкери соболум бар долбоорунун автору сайбидин султаналиевди сүзүп окуя болгон жерден качып кеткен айдоочу кармалды жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын маалыматына ылайык ыкчам издөө иш чараларынын аракетинин натыйжасында кылмышка шектүү катары toyotа cамри үлгүсүндөгү автоунаанын айдоочусу эки миң төртүнчү жылы туулган жаран кармалып азыркы учурда бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматына андан ары тийиштүү чара көрүү үчүн өткөрүлүп берилүүдө эске салсак он сегизинчи октябрда болжол менен саат он жети отуздар чамасында сайпидин султаналиев мотоскутер менен садырбаев көчөсү менен бара жатканда белгисиз айдоочу авто унаасы менен сүзүп кеткен жол кырсыгынын натыйжасында журналист жабыркап ооруканага жаткырылган ысык атада он беш жаштагы кызга нике кыйгандыгы үчүн имам жана болочоктогу күйөө кармалды бул тууралуу чүй облустук милициясынан билдиришти маалыматка ылайык ысык ата районунун ивановка айылынын жыйырма бир жаштагы тургуну он беш жаштагы кызга үйлөнүп алардын никесин имам кыйгандыгы аныкталган аталган факт ысык ата риибине катталып кылмыш жаза кодексинин жүз жетимиш жетинчи беренесинде көрсөтүлгөн диний ырым жырымдарды өткөрүүдө нике курагы жөнүндөгү мыйзамдарды бузуу боюнча кылмыштын белгилери менен кылмыш иши козголгон кармалгандар райондук милициянын убактылуу кармоочу жайына киргизилди кыргызстанда эки миң он алтынчы жылы он сегиз жашка жете электерге нике кыюуга тыюу салынган мыйзам кабыл алынган анда үч жылдан беш жылга чейин эркинен ажыратуу жазасы каралган мыйзамдын негизинде никеге уруксаат берген кыздын ата энеси дагы нике кыйган имам дагы сот жообуна тартылат бүгүн саат он үч отуз беште кыргызстан менен казакстандын чек арасында очогунда күчү төрт баллга жеткен жер титирөө катталды жер титирөө бишкек жана кант шаарларында төрт балл болуп кант шаарынын он беш чакырым бишкек шаарынан жыйырма үч чакырым түндүк чыгышка карай аймагында сезилген алдын ала маалыматтар боюнча жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолор катталган жок ал эми казакстандын өзгөчө кырдаалдар министрлиги алматы шаарынын жүз жетимиш алты чакырым аралыктагы кыргыз казак чек арасында очогунда күчү төрт тогуз баллга жеткен жер титирөө катталгандыгын маалымдады бишкектеги орус драма театрынан өрт чыкты өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлагандай бүгүн жыйырманчы октябрда тыныстанов көчөсүндө жайгашкан орус драм театрынан өрт чыккандыгы тууралуу маалымат түшкөн өрттү өчүрүүгө жалпысынан төрт күжүрмөн эсеп штаб жана топ тартылган тилсиз жоонун өчүрүүнүн жүрүшүнөн кошумча маалымат бериле тургандыгы кошумчаланды